Улут болсом, тилим менен улутмун. Эй, жарандар, эрендер, бектер жана берендер, эл башында кемеңгер, мейли бакыр, мейли баатыр, мен кыргызмын дегендер. Эй, эрендер, эскертерим силерге: чындап кызмат кылам десе ким элге, сүйсүн тилин сүйгөн жарын сүйгөндөй, күйсүн тилге перзентине күйгөндөй. Маңкурттарды көрүп туруп, маңкурттукка кыя албайм. Кыргыз десе сыймыктанам, кыргыз десе уялбайм. Кыргыз тилин билбегенде, кыргыз десе ынанбайм. Тилибизге кесир кылсак, тирүү туруп жетим кылсак, чоң өкүнүч бар мында. Жууса кеткис күнөө болор соңку келчү урпактардын алдында. Эй, кыргызым, ким деп айтам кыргыз тилин жарды деген балаңды? Жарды эмес кыргыз тили, так өзүнүн жан дүйнөсү караңгы. Саткындар дейм аларды. Толубайың сындаган тил, Арстанбек ырдаган тил, Манас бабаң сүйлөгөн тил, 22 кылым бою кыргыз далга сүйрөгөн тил жарды тилби, калайык? Жеренчибиз сайраган тил, жеңи жок ыр кайраган тил, Тагай бийден тараган тил, кара мүрт бектерди кадамактай кадаган тил. Өнбөс дөөнү өндүргөн тил, өжөрдепке көндүргөн тил, жаш жүрөктү ийиткен тил, жаш жүрөктү жибиткен тил жарды тилби, калайык? Кеп атасын барктаган тил, кесер башты сактаган тил, эрди күндү куткарган тил, эгешкенди жумшарткан тил, кан тоогуну токтоткон тил, кастыктарды достошкон тил жарды тилби, калайык? Тирүүчүлүк сезилбесе, турмуш өлдү деп билем. Түндө жаркып көрүнбөсө, жылдыз өлдү деп билем. Кыргыз тилин сүйлөнбөсө, кыргыз өлдү деп билем. Улутуңдун улуу болуп улайм десең учугун, өзгөлөрдөн калып калбай өссүн десең тукумуң, эне тилге толук бойдон берүү керек укугун. Бул чындыкты өз да, жат да угушсун. Эне тилим, энем, элим, уюткум. Тунук болсом, тилим менен тунукмун, улук болсом, тилим менен улукмун, улут болсом, тилим менен.